UFC чемпиону Валентина Шевченко Кыргызстанда кантип эс алып жүргөнүн көрсөттү. Ал өзүнүн социалдык тармактагы баракчасына видео жарыялап, «Менин кереметтүү Кыргызстаныма кош келиңиздер» деп жазган. Шевченко мекенине 15-июнда жетинчи ирет чемпиондук наамын коргогондон кийин келген. Маданият министри Бегим Айторозбековага эл аралык музыкалык сынактарга катышууга көмөктөшүүнү көздөдү. Кечээ, 22-июнда министр Азамат Жаманкулов Ынтымак сейил багында өз өнөрү менен белгилүү болгон 32 жаштагы Бегим Айторозбекова менен жолугушкан. Министр Турузбекованын талантына суктанаарын айтып, Central Asia Got Talent долбооруна катышууга жардам берүүнү убада кылды. Ал ошондой эле Кыргызстандын Казакстан, Түркия жана Венгриядагы маданият күндөрүнө катыша турган делегациянын курамына кирерин айтты.